Жакында эле баягы чечинип алып, журналистке берген интервьюңуз кызуу талкууга алынып атат да эл арасындачы. Бул боюнча кандай пикир айта аласыз? Мен 4-үндө травма алдым. Разрыв квадратной мышцы деп коет, бүт баары көгөрүп, шишип, база албай калдым. Анан кийин мен баары деле иштешим керек болчу. Обезболивающийдерди алып туруп, Алтын Балалыкка барып, өзүм кичинекей комнатам бар, Алтын Балалыкка барып жаттым. И ошол жердеги иштеп аткан 250 балдар менен тамак ичип, алар менен каткырышып, мынакей 1-июнга биз бүтүрөбүз деп аракет кылып атабыз. 1-июнга эмес, биз 25-июнга бүтүрүп, 26-сында, 27-синде заезд болот. 250 оорулуу балдар кирет ал жерге круглый год леченияга. Ошондой эле 250 кембагалдардын 7-8-жаштагы балдары 15 күндөн 3 ай бекер эс алышат. Азыр дагы талкууга кирип атат, бекер каяктан алабыз депчи. Мен ошону куруп берип аткан, Алтын Балакты куруп берип аткан балам айтат: «Ата, — дейт, — кээ бир балдар, — дейт, — эс албаптыр, Ысык Көлдү көрбөптүр, — дейт. — Мен, — дейт, — бир 3000ге жакын эмени, тиги балдарды бекер эс алдырып берейин, ушул жерде бүт баардык расходду өзүм көтөрөйүн». А башка берки круглый год реабилитационный эме отделение жаткандар өздөрүнүн тиги кайсы жерде реабилитационный центрде жаткан жеринен, ошол жактан ФОМС аркылуу каржыланат. То есть инвалидтерге канча акча берип аткан болсо, канча бизден өткөн болсо, ошондой кылып азыр отделение ачып атабыз. Сегиз отделение ачылат, ошолор өздөрүнчө эметет. А ортодогу 250, 400гө чейин жетет, аны ошо пионер лагерь кылып, 3 айдын ичинде эс алдырабыз. Экинчиден, ошол жерде жатып, обработка кылып, кичине комнатада обработка кылып айтып атсам, айтып калышты, журналисттер келсин деп. Макул дедим, журналист келсин десем, ага чейин Лейла Сарыбаева звонить эткен, сиз каяктасыз дегенде, мен айткам, Алтын Балакта жатам, бутум ооруп атат, эмете албайм десем, анда келип калды. Келип калганда мен ага көрсөттүм, мынакей, ачык эле көрсөттүм, мен момундай болуп жатам, база албай атам деп. Анан көрсөтүп, мен баягы менин өзүмдүн врачтарым бар, алар обработка кылган көрсөтүп атсам, артынан тартып алышыптыр. Анан мен, кээ бирөө айтып атат, стриптиз көрсөтүп атат депчи, андай эмес. Ал көлгө чыкканда, хоть үстүм бар болчу да, көлгө чыкканда жүрүшөт го түшүп эле, мен деле түшөм, же трусы менен, же плавка менен. Ал стриптиз көрүлгөн эмес, бутум ооруп атса, ооруп атат тең.